Бишкекте жаңы заманбап мечит ачылды. Аламүдүн бир кичи районунда жайгашкан Салим уулу Аблиз ажы атындагы мечиттин курулушун жеке ишкер каржылаган. Ал архитектуралык өзгөчөлүгү жана жасалгалары менен айырмаланып турат. Тиешелүү баардык шарттары бар мечит 700 кишиге ылайыкталган. Кээ бир мечиттерибиздин документтери бүтө элек, 400дөн ашык. Мына, дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясынын төрагасы Тойгонбай Жоробаевич муну демилгени колго алып, биздин жетекчилигибизге сунуп, азыр мамлекет тарабынан кээ бир жардамдар берилип, мындай айтканда, баягы архитектура, башка тараптарынан ошо тез тез мечиттерди каттоодон өткөргүлө деп, ошонун ичинде иштеп атабыз. Эми мындан кийинки салынган мечиттерди бир гана документи бүткөндөн кийин гана ачалы деп атабыз да. Ошон үчүн бүгүн да мына документин бүтүрүп келип, колуна карматып, жакшы саамалык болду. Бул дагы башкалар үчүн үлгү болуш керек. Алла Таала бул мечитти элге кут кылсын, ушул жерлерде ыйман нуру чачырасын.